Грамотный эме проект жазсак, буюрса, бериле турган иш ушуга мынау. Тогуз Торо районунда «Арис» уюму аткаруучу Касса 1000 жергиликтүү коомчулукту колдоо үчүн кошумча каржылоо долбоору старт алды. Бул долбоорго Тогуз Торо районунун беш айыл аймагы да толугу менен кирген. «Аристин» жергиликтүү жамааттарды колдоо кошумча каржылоо долбоору мына бүгүнкү күндө Тогуз Торо районуна келип, мына алгачкы тегерек столду өткөнүп атабыз. Азыр негизги долбоордун максаты бул жакырчылыкты кыскартуу жана ошондой эле экономикалык шарттагы турмуштун жашоо шарт, жашоо каражаттарын калыбына келтирүү. Биз долбоорду негизинен социалдык инфратүзүмдөрдү жакшыртуу боюнча акча каражатын беребиз. Мында медициналык жактан, негизинен медициналык тармакты, ФАП болобу, ГСУ болобу, ошол райондо райондук больница болобу, ошолор капиталдык ремонттон өткөзүү, алар же болбосо ичинде эмеректер менен камсыз кылуу болуп эсептелет. Экинчи багытта бул экономикалык шартта. Мында ушул эле чөйрөдө, ушул эле өрөөндө жаш адистер, жанагындай бизнес чөйрөсүндө иштеген жаштар болсо, ошолорду колдоо максатында мында акча каражатын алса болот. Бул ар бир айыл өкмөткө атайын белгиленген акча каражаты бар. Ошол белгиленген акча каражаттан чектен чыкпастан, ошол акча каражатын толугу менен бул айыл өкмөттөр алат. «Касса 1000» жергиликтүү жамааттарды колдоо долбоору бул COVID-19 кесепеттин алдын алуу максатында бул каржыланып жатат. Ошондуктан биз эң негизги приоритет кылып бул медицина тармагына акча каражатын көбүрөөк берет. Бул долбоорго жалпы 150 айыл аймак кирип, биринчи циклда 50 айыл аймагында долбоордук иш аракеттер башталып, ал эми экинчи циклда жалпы үч облустан калган 100 айыл аймагында өз ишин баштады. Аталган долбоор тарабынан долбоорду ишке ашыруу мезгилинде районго же башкача айтканда беш айыл аймагында жалпы суммасы 390 АКШ доллар өлчөмүндө инвестиция тартылат. «Аристин» жаңы долбоору Тогуз районуна келди. Бүгүнкү күндө азыр, кудай буюрса, талкууланып, тегерек стол өткөрүү алдында турабыз. Биздин Каргалык айыл өкмөтүнө дагы 108 000 доллар бөлүнүптүр. Буюрса, долбоордун алкагында эл менен макулдашып, көйгөйлүү маселени коюп, ушул бөлүнгөн каражатына социалдык объектилерди куруу, капиталдык ремонттон өткөрүү бар экен. Буюрса, районубуздун, айыл өкмөттүн экономикасын көтөргөн жакшы долбоор проекти болот деп эсептейбиз. Долбоордун негизги максаты бул социалдык экономикалык инфраструктураларга грант каражаттарын гана берүү эмес, ошондой эле жергиликтүү коомчулукту жергиликтүү өз алдынча башкаруудагы элдин өз муктаждыктарын аныктоого дагы тартуу болуп саналат. Бүгүнкү күндө ушул долбоорду ишке ашыруу мезгили ичинде биз коомчулуктар менен социалдык мобилизациялоо иштерин да жүргүзөбүз. Ошону менен бирге климаттын өзгөрүшүнө адаптациялоо жана анын кесепеттерин жумшартуу иш чаралары боюнча дагы, бүгүнкү күндө климаттын өзгөрүшү боюнча жарчыларды, ошондой эле долбоор алкагында коомдук репортерлорду жана биздин ушул маалыматтык таратуу иш чараларын жүргүзүүчү жергиликтүү коомчулуктун өкүлдөрүн дагы окутуу, алардын билим дараметин көтөрүү багытында дагы бир топ иш чаралар болот. Андан сырткары ушу кошумча нарк зынжырчасы боюнча дагы аярлуу катмардын өкүлдөрүн экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү тарабында дагы алгылыктуу иштер жүрмөкчү. Тегерек столго райондук мамлекеттик администрация өкүлдөрү, айыл өкмөт башчылары, айылдык кеңештин өкүлдөрү, тийиштүү мекеме, уюмдар, коомдук уюмдар, массалык маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышууда. Долбоордун максаты «Касса 1000» электр чубалгыларын бойлото жайгашкан максаттуу облустарда кызмат көрсөтүүлөрдү, жашоо каражат булактарды жана коомчулуктун катышуусун жакшыртуу максатында социалдык жана экономикалык инфратүзүмдү өнүктүрүүгө коомчулуктарды тартуу болуп саналат. Раиса Акылтаева, Тогуз Торо ФМ жамааттык радиосу.